Мен окуган мектеп. Өз шайлоомду берип чыктым, бюллетеньге салып. Короче, паспортду коет экенсиң, печаткаңды берет экенсиң, анан кийин сенин эмең чыгат экен, номериң чыгат экен ошо журналдачы. Кыргызстан боюнча 2 250 000 шайлоочу бар экен. Ошолор бүгүн шайлап, өз добушун калтырып кеткен күн, Кыргызстандын келечегине кошкон салым ушул күн болуп эсептелет деп эле өзүнчө эле патриотический сөздөр сүйлөп кетерсиң, а. Короче, мен азыр акырындан линияга чыгып иштеш керек. Мынакей, ушул мектеп да. Так, по деламды койдум шаарга, эми заказ күтүп отурам. Бүгүнкү ассалому алейкум, жалпы жамаат, жалпы такси коллегалар. Бүгүнкү жумушубуздун эң главный максаты бул заправканы толук, до полного бака дегендей иштейбиз. Себеп дегенде, бүгүн воскресенье, аренда берилбейт. Машинаны бүгүн алдым, точнее, кечээ алгам, бирок жумушка чыга элекмин. Бүгүн моке чыгып туруп, заправканы кылып, анан эртеңки жумушка даярдап коеюн деген максат менен чыктым. Ошол максатты бүгүн, 30-ноябрь, күздүн акыркы күнү, акыркы айында канча убакытта жетет экенбиз, канча убакытта жабат экенбиз деген цельди коюп, ошол цельди бүгүн аткарайлычы деп чыккан кез. Азыр бияктан по делам койдум, пока что заказ бере элек, бирок мен болсо шайлоо округуна келип, бул мектепте келип, өз шайлоомду, өз добушумду берип чыктым. Буюрса, келечек чоң ишенич бар деп, өзүңдү өзүң алдагандан көрө алдап ойлогон жакшы деп туруп, линияга чыгып, таксиде иштеген жакшы. Көрөбүз, бүгүн канча убакытта, кандай заказдар менен жабат экенбиз. Биринчи заказ, 15 мүнөттө келдик, 203 сом, Дордой Моторско. Бирок деген жери бар да, мен бул заказды, билесиңер, канча күттүм? Мен бул заказдычы почти что, так, канча калыптыр, 27, бир саат күтүп алып турмун да. Бир саат эмес эми, 45 мүнөт күтүп алып турмун. Так, эми бул жактан бул жака барыш керек. Ладно, кеттик дальше. Жашоо бар, жашаш керек деген сөздөй, Эксперт Паркка кошулуп, ушул бүгүнкү роликтин спонсору Эксперт Парк болду. Ошол үчүн, туугандар, сиздерди Эксперт Паркка кошулууну сунуштайм. Эксперт Паркта, өзүңүздөр билгендей эле, көптөгөн жакшы условиялар бар. Ал условиялар кандай? Ар бир заказдан 2% же 4 сомдон, же болбосо күнүнө 50 сом. Грузовой доставка, курьер, бизнес такси, бүт кызмат тарифтерин кошо турган Эксперт Парк силерди кошо иштешкени чакырат. Бул Эксперт Паркта еще реферальная ссылкасы бар. Эгерде сиздер өзүңүздөрдүн досторуңузду чакырган болсоңуз, сиздердин атыңыздардан ал досуңуз иштеген болсо, сизге жакшы бонустарды бермек деген сөздөр дагы бар. Ошол үчүн, туугандар, кимде ким Эксперт Паркка кошулган болгон болсо, сиздерге жакшы сунуш берет. Ошол үчүн Эксперт кошулуп туруп, Эксперт Парк менен кошо иштешкиле. Телефон кошулууларды калтырып коем астына, кандай номерге, кайсы WhatsAppка жөнөтсөңүздөр болот. Өз өзүнүн документтерин жана ийгиликтүү фотоконтроль өткөндөн кийин сиздерге бонус салып берет. Эксперт Парк менен кошо иштегиле. А мен дальше мой районду тандап туруп, азыр бул жерде мой район, мой район, мой район. Так, кетти. Кайсыларды тандайбыз? Могуну тандайбыз. Арашан кереги жок, бул керек. Так, бул жак кереги жок, бул керек, бул керек, бул, ушулар керек болот. Все, канча? 6% боло берет. Так, кетти. Тарифтер: комфорт плюс, комфорт. Анда эмесе бүгүнкү мой районду иштейли жана полный бак бензинди, заправканы толтурганга чейин максат ошол болот. Кетти анда эмесе. Көпкө күтпөй эле сразу заказ берди. Тыналиевадан каяка барат экенбиз? Так, Дүйшеева дейт, 10. Кетти, 140 менен берди. Так, 14 мүнөттө келдик, 324 сомго. Кийинки заказ түшкөн. Кийинки заказ, интернет өчүп калды. Так, интернет восстановление болду. 324 сом. Так, кийинки заказ. Тымс, тымс, тымс дейт. Каяка барабыз? Сүйөркулова барат экенбиз. Кеттик анда эмесе. Роялга келип калдык. Так, бул заказ 119 сом болду, 9 мүнөт жолдо жүрдүк. Буга чейинки заказ 8 мүнөт болгон, 8 мүнөттө 145 сом жүргөнбүз. 145 сомдук заказ таштагандай эле бул отурду да сразу. Дальняя подача дейт го. Ала беребиз да, эмне болмок эле. Так, андан бияка кеттик. 6 мүнөттө келдик. Оплата картой болчу, 140 сомго. Кийинки заказ пока жок, пока тишина. Кийинки заказ күтөбүз, күтөбүз. Беш заказ болду ошондо, получается. Так, бул жерден, по моему, выезд барбы, жок беле? Жок болуш керек. Бияка турайын мен, машинаны туруп парковка кылып. Астыма келип алыптыр го, астыма. Тарах! Эми токтосом, заказ берди. Так, Тыналева 1-3төн Чырттеково барат экенбиз. Кеттик. 228 сом, 11 мүнөттө келдик наличными. Так, эми как раз таки бул жактан акырын мен домой кое беришим керек, себеп дегенде уже план толуп калды. Азыр домой жеткенде как раз ошол план менен толуктайбыз. Так, меники домой, по моему, турат ордунда эле. Домой кетти, 23 мүнөт дейт. Бул жака эми мени жандырыш керек да, бирокчу экономду дагы по любому. Все, короче, күтөбүз, заказды күтөбүз. Төртүнчү горбольницанын жанында турам, берет болуш керек, скорее всего. Короче, бир аз эле күттүм да. Отурсаң эле, карасаңар, эми чыгып калган заказ мен койгон адреске чыгып калып атпайбы. Эконом, скорее всего, конечно, но все таки да. Аз эле күттүм да, бир 2 мүнөт эле күттүм окшойт, по моему, и заказ чыгып калды. Жакшы, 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 жакшы. Жашоо бар, жашаш керек. 677 сом менен келдик 33 мүнөттө. Тамс. А домой мен бияка койгом да, мына карап койгула азыр. Мынакей, дом деп коюп койгом. Жакшы болду, короче. Так, бул жакта эме иштебейт да, комфорт иштебейт, только эме, эконом иштейт. Короче, бүгүн ошондо, получается, 72 километр пробег жүрүптүрмүн общий. Ошентип 1500 сом иштептирмин. Плюс передачалар бар, наркы берки. Короче, полный бакка азыр барып куям да. Эми ошол, бүгүнкү смена ушу менен аяктады. Азыр могу видео аягына чыкпайт, себеп дегенде мен кечээ еще киного барган болчумун да, жанагы массовкага тартылганычы. Ошол жактадан үзүндүлөр болот, ошол үзүндүлөрдү дагы азыр бияка жүктөп киргизип коем, буюрса. Баарыңыздарга чоң рахмат. Эртеңден, буюрса, эми мой райондун жумушу кандай экенин толук көрсөтүп берем. Эртең менен буюрса, по делам коюп шаарга барам. Шаарга барып туруп, мой районду включать этип иштеп, сменада канча тапса болот деген репортаж менен эртең чыгам анда. Рахмат чоң баарыңыздарга. Сокулук центри. Ошону айтып коеюн дегем да, бул жакшы эле нерсе болуш керек. Каскадердин жумушу. Стоп, снято дейт. Тишина, тартайык. Начали. Бум, бум. Начали. Жеңчи, а, жеңчи. Нормально, нормально. Так, мына. Эми кеттик. Бир, эки, үч. Эй! Кашка Суу деген жакта, короче, съемкада деп эле актерлорду айтып койдум го, массовкага келгем. Анан ушул жерде ушундай вайб болуп атат. Биякта актерлордун, короче, аткаргандарын көрүп коюп, сүйүнүп коюп, көрүп коюп өзүнчөчү. Анан жанагы массовкада мени да грим кылып кеткен да. Анан гримди жана жүрө бергем, жөн эле көрсөм, мындай алкаштын образын грим кылып турбайбы депчи. Азыр эле өзүмдү селфи кылып туруп карасам, ушундай турат го. Биякта моундай сонун үйлөр бар экен. Моундай жака мен, короче, Кыргызстанга 7 жылдан бери биринчи жолу келатам. Тоолордун астына, таза аба. Бирок аба реально экен, смог жок да бияктачы, таптаза. Болбосо Бишкектен максимум бир 15 километр, 10 километрдей жерде экен Кашка Суу деген жер. Ал жакта процесс болуп атат, съемка уланып жатат. Могу бусик, короче, ушундай кино студиянын бусик экен. Бул могул операторлордуку, бул актерлордуку, костюмерлердики, короче, то есть костюм эме кылгандар. Бул уже актерлор, операторлор, режиссердуку. Могу бусиктин аркасында турган машина. Бул жерде тамактанып атат. Бүгүнкү тамактанганга манты, плов, анан эме, куурдак. Адашып мантыны тандап алыптырмын, куурдак көрсө аппетитный көрүнөт экен эле. Биякта тоолор, бирок мындай тунук да, Бишкектен көрүнбөйт смог болгон үчүнчү. Анын үстүнө жакында эле. Барбы мотор? Мас болуш үчүн. 57Б33 1. Команда, тишина! Начали! Токе, чыгай бияка, аяштар келди. Без стопа, еще раз. Кинонун, короче, убактысы ушундай экен да: саат 12де келгенсиң, уже саат 6дан өтүп калды. Кечке күтүп, 2 секунддук кадрга катышасың. Бирок башталышы ушундай болсо жакшы эми. Бирок карачы могу видти, ой, вай, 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 вай! Кино уланууда. Азыр кайра бизди алып барып бадамам таштайт.